Так, РСК Банк, саат 9 болуп калды, туугандар. Банкты билип берели. РСК Банк койгон курстар: долларды 85,50ден алып, 86,50ден сатып атат, рубльди 99 тыйындан алып, 1 сом 0,90. РСК Банк. Эко Исламик Банк, туугандар. Эко Исламик Банкта курс 84төн алып, долларды 85тен сатып атат, рубльди 96 тыйындан алып, 1 сом 0,8 сатып атат. Эко Исламик Банк. Капитал Банкка келдик, достор. Капитал Банкта 85тен алып, долларды 86тан сатып атат, рубльди 99 тыйындан алып, 1 сом 1 сатып атат. Капитал Банк. Айыл Банкка келдик, туугандар. Айыл Банкта курс 85тен коюп, мынакей, доллар 86, рубль 96 тыйындан алып, 1 сом 0,80. Айыл Банк. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 26 апрель 2022 жыл. Биз банктарды билип баратабыз, достор. Саат 9тан 4 мүнөт өтүп калды. 85тен алып, долларды 86тан сатып атат. Рубльди 99 тыйындан алып, 1 сом 1ден сатып атат. Финанс Кредит Банк. Туугандар, 80% катталбай көрүп атасыздар. Жок дегенде лайк басып коюңуздар. Башка бир туугандар да көрсүн. Да, бир сыйра көргөзүп берейин, туугандар. Так, Оптима Банкка келдик. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. 85тен алып, долларды 86тан сатып атат. Рубльди мынакей 1 сомдон алып, 1 сом 1ден сатып атат. Оптима Банк.